Саламатсыздарбы! Клавиатуранын жардамында айрым значокторду кантип жасап алсак болот? Ал үчүн Word офистик программасын ишке киргизебиз. Офистик программаны ишке киргизгенден кийин биз клавиатурадан айрым клавишалардын комбинациясын колдонобуз. Башкача айтканда, бул жерге текстти жазабыз. Азыр сиздерге клавиатура көрүнүп туруш үчүн мен бул жака экран клавиатурасын чыгарып алайын. Биз бул жерден айрым клавишалардын комбинациясын колдонобуз. Мисалы, бул жерге текстти жазабыз, бирди жазабыз, андан кийин F тамгасыны, андан кийин 6 деген санды, андан кийин B тамгасын жазып туруп, 9 деген санды жазабыз. Ушул текстти жазгандан кийин клавиатурадан Alt клавишасын басып туруп, кое бербестен X клавишасын бассак, бул текстибиз адамдын элеси түшүрүлгөн значокко айланып калат. Азыр Altты бастык, андан кийин Xти басканыбызда, мына, сиздер айрым клавишалардын жардамында ушундай значокторду жасап алсаңыздар болот.